Бүгүн травматология, ортопедия жана катастрофалык медицина кафедрасынын базасында Бишкек шаардык милициясынын кайгыл кызматынын кызматкерлерине жарандарга биринчи жардам көрсөтүү боюнча көндүмдөрүн үйрөтүү сабагы өткөрүлдү. Чындыгында жарандар ар кандай жаракат алган учурда тез жардам кызматы келгенче милициянын кайгыл кызматкерлери алгачкы медициналык жардамды көрсөтө берет. Ал үчүн бул тармакты аркалагандар дарыгерлерден сабак алды. Күндүгө 30-35 окутуп атабыз. Значит, бизде лекционный материал, практические занятия өтөт аз көрсөтүп, анан видео материал менен баарын көрсөтүп, анан өзлөрү да ошонун баарын көрүп, үйрөнүп, өзлөрү да таанып, шыныларды салып, ушундай үйрөнүп атышат. 6 тема ичинде, ошонун ичинде оценка состояния, сортировка ошолордун ичинде. Экинчи травмы конечности, перелом таза, андан кийин тема ушибы, кровотечения, оказание помощи, методы остановки кровотечения. Кийинки тема болсо повреждение грудной клетки, живота, позвоночника и аяксы ожоги. Бишкек шаардык милициясынын кайгыл күзөт башкармалыгынын кызматкерлерин биринчи жардам көрсөтүү көндүмдөрүнө окутуу өзүнө төмөнкүдөй негизги аспектилерди камтыйт. Биринчи жардам көрсөтүүнүн негиздери жабырлануучунун абалын баалоого окутуу, жол кырсыгы болгон жерде коопсуздукту камсыз кылуу, мындан тышкары дем алуу жана жүрөктү текшерүү менен биринчи жардам көрсөтүү. Бизге ушундай биздин башкармалыгыбыз окууларды ушундай квалификациялар, переквалификацияларды кылып берип атканына чоң ыраазычылык билдириш керек. Себеп дегенде бул нерсе бизге өмүрүбүздө, жумушубузда өтө көп керек болот. Себеп дегенде биз жол кайгыл кызматы болгондуктан кээ бирки жол эрежелеринин баш ийбей жанагындай жол кырсыктарына болгон чакырууларга биринчи болуп жетип барабыз. Тез жардамдан биринчи жетип барган учурда биз деген ошол жердеги кырсыкка кабылып калган жарандарыбыздын ден соолугуна биринчи жардам беришибиз керек. Биздин ал мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша биринчи жардамды берип аткан учурда ушундай сабактардан алган билимибиз ошол жерде өтө чоң керек болот. Мындай комплекстүү окутуу милиция кызматкерлерине кырсык болгон жерде натыйжалуу жана өз убагында жардам көрсөтүүгө даяр болууга мүмкүндүк берет. Бул адамдардын өмүрүн сактап калуу жана жабыр тарткандардын кесепеттерин азайтуу мүмкүнчүлүгүн жогорулатат. Мисалы үчүн жөндөн жөн эле кетип атып, тайып басып, бутун ооруп алып, жол сындырып алышы мүмкүн. Же болбосо жол кырсыгы болгондо ошол жерде жабыр тарткандарга чакырууларга сөзсүз түрдө ошол ички иштер министрлигинин кызматкерлери келип, булар келген учурда дагы ошол жабыркан адамдардын ошол алган жаракатына жараша баягы медициналык алгачкы биринчи жардам бул адамдын өмүрүнө, адамдын ден соолугуна эң негизги себепкер болуп эсептелет. Анткени туура эмес медициналык жардам көрсөтсөң, бул адамдын наоборот ден соолугуна зыянын тийгиши мүмкүн да. Ошондуктан биздин кызматкерлерде мына алдыда туристтик жайкы мезгил башталганы турат. Биздин кызматкерлер мына Ысык Көл областында, Чүй областында жана Бишкек шаарында бөлүнүп кайгылууларды уюштурат. Ошондо бир гана жол кырсыгы эмес, ар кандай келтирилген жаракаттардын алдын ала биринчи жардам көрсөтүүдө бул түздөн түз баягы таасирин тийгизип, кызматкерлердин ишке болгон жөндөмдүүлүгүн жогорулатат да. Мындай сабактарды өткөрүү зарылдыгы айдан ачык, анткени окуя болгон жерде көбүнесе милициянын кайгыл кызматынын кызматкерлери биринчи болуп чыгышат. Анткени алар мындай учурларда ыкчамдыкка басым жасашат. Нурай Кайратова, Самаган Таербеков, УТРК Чүй.